Ошо. Ата, бул Карасаев 98 жашка чыгып кайтыш болду негизинен. 97ден кыйша жаңы эле өткөндө 98ге. Ооба, Айша апабыз болсо 103кө чыгып кетти. Булардын Айша апа ошо 99га чапчыганда 100 да. 100. Туура эле айтканың, 100 эле. Ушул эки кишинин ушунчалык узак жашаганына, ушунчалык берекелүү жашаганына кандай себептер болду? Эми бул кишини көлгө, бияка көчүрүп келерде, бул Чоң Саройдо, Ысык Көл областында Чоң Сарой деген жер бар эмеспи? Ошол жерде өзүнүн даачасы бар экен, Кусекең. Анан бул жерде шаардын мэри менен Асылгүл, ким эле, фамилиясын унутуп атпайбы, ушундай бир кыз, аял киши бизге шаардын мэри болуп келип калды. Ошол киши атасындай каралашып, жакшы ардактап жүрдү. Кийин өзү ал кызматтан түшүп, жогорулап, республикага кеткенде, ошол өзүнө берген чоң кенен огороду бар, кенен өзүнчө салынган үйдү Мусакең киргизип коюп кетти. Анан тиги жерден алып барып, биз көчүрүп келдик бияка Мусакеңди. Мен бардым, Үсөнбек Асаналиев деген окумуштуубуз болгон, бул барды, көзү өтүп кетпедиби жарыктыктын быйыл. Анан Сапарбек Бегалиев үчөөбүз барып көчүрүп келдик. Анан бир машинеге жеңилдик болсун деп, азыр жүктөрдү бир машинеге салып, ал жерде тиги Үсөнбек, Сапарбектер, алар жүктөр менен кетти. Мен Хусейин Карасаевич менен Айша апаны отурган машинеге мен отургузуп, жолдо дагы кичине бирдемелер алып алганбыз, урмат сый кылып. Анан экөөнүн турмушу жөнүндө бир аз суроо берип көрдүм. Азыр сенин сурооңо ошол ылайык келип турат. Экөөңүздөр мындай бири бириңердин шагыңарды сындырган бир күндөр болду беле деп. Анан жок деп, Айша апа өтө мыкты адам болгон. Эркектин эң бактылуусу жакшы аялга туш келиши деп калат эмеспи кыргызда. Эми аял үчүн мыкты эркек деле ошондой эле, экөөнү тең эле. Анан ошондо Айша апа өзү айтып атпайбы, бул кишинин асылдыгы ушунда деп. Бир бейкүнөө бир да жолу көңүл калтырбаптыр. Анан тиги Айша апа да ошондой мамиле жасаган. Үй бүлөдө ачууланып, капаланып, анан бир санаага батып, стресске учурап, өмүрдү кыскарткан ушулар турбайбы. Ушу бул жагынан ушул иш болбоптур. Мен өзүм сурап көргөм өзүнүн оозунан. Анан унаа жок Бишкекке барып келиш. Хусейин Карасаевич Ташкенттен келгенде, жайкысын эс алуу мезгилинде оозеки адабиятты, фольклор чогулчу экен. Ошолго карата экспедициянын атайын уюштуруп койгон ат арабасы бар экен. Ошо менен көлгө келип, кайра эртең ошо менен Бишкекке жетип, андан ары анан эптеп кетет да. Алматысына да, Ташкентте да окуп, тигил жүргөн кезегисинен айтып атам. Ошондо Айша апа кокусунан кезип, каникул болуп, транспорт жок, билбейт кайсы жерден кетерин. Араба жүрсө деле бир кезгенде бир жумада бир жүрөр болуп калса, болсо жок. Кайда бараарын билбей жүргөн учурунда, эми Кудайым кошуп атат деген сөзүбүз да, жолугуп калып сураштырса, экөө бир райондон, бир анда экөө келип болуп, Талдыс району, Түп району деп. Бул кишилер Талдысууга кирет. Анан ошондон таанышып калып, кийинки жылында да ошондой келатканда эле 16га чыгып калдым дейт. Анда Айша апа өз оозунан айтып атат, 16. Болбой эле 16 жашымда алып алдым, ушинтип иштеп калат. Ошондой. А бул Айша апаны учурунда Токомбаев, Байдиевдер ашык болгон экен го, Карасаев менен бирдей. Мен Айша апанын өз оозунан ушуну сурадым. Ошону айтыңыз. Ушундай айтылып жүрөт, Аалы Токомбаев дагы сизди жактырып калган экен. Таптакыр калыптыр, таптакыр көрбөптүр деле аны. Ал ошо Бишкекте болбоптур. Атасы молдо киши экен, билимдүү киши экен Айша апанын. Ошону айтып берди. Ушу Бишкекке кетип аткан андагы Фрунзе деп аталып калган кез жок, азыр Бишкек экен, атала элек. Кетип аткан бир арабага эле салып ийди дейт. Ошол жактан барып окуп билим аласың деп. Ал кайсы жерге алып барат, эмне кылат, кайсы эмне окуу, эч иши жок эле, ошо салып ийип, ошо менен барып, анан бир кайып касканан Кудай жолуктуруп калып бул кишиге. Ошентип баш кошуп калдык деп айткан өз оозунан мен сурагам. Ал жалган сөз экен. Түшүнүктүү. Анан Байжиев дегенин жакшы көрүп калыптыр деп атпайсыңбы? Бул таптакыр эле жалган сөз. Эмне десе, Байжиев алда канча кичүү эмден, Айша ападан. Зыяшбек Жениптер менен тең туш да. Зыяшбек Женип менен тең чабал Байжиев, Мардын атасы. Байжиев деген. Бу дагы адабиятчы, окумуштуу киши болгон. Кийин 46-47 жылдары космополитизм деген бир балекет чыгып, Жданов деген Ленинград обкомунун биринчи секретары, ошол ушул иштин башында туруп, анан ошол космополитизмге Зыяшбек, Саманчинди, Байжиев үчөөнү кошуп, сегизинчи класстын китебинде ушундай чагымда түрмөдө жатып экөө чыкты, ал киши түрмөдө өлүп калды. Анан Зыяшбек Женип айтчу: отуруп алып эле ойлонуп өргөн мындай санаачыл киши экен, санаа калтырып койду деп. Андай жерде кайрат менен жеңиш керек экен. Зыяшбек Женип айтты: мен эми болгон иш болгондон кийин деп бел байлап, кайрат кылып жүрдүм. Кой, антпе, андай жаман нерсе ойлонбочу десе эле болбой эле, ушинтип ойлонуп жүрүп, көбүнчө санаа карытып койду ал кишини деп айтканы бар. Түшүнүктүү. Бул Карасаев атабыз тиги Фрунзеден Сары Ойго качан көчүп келди дагы, Сары Ойдон Караколго качан көчүп келди? Сиздер жана үч киши болуп качан көчүрүп келдиңиздер? 90 так эсимде жок, болжол менен садага бир 93, 94 ушундай жылдарда келди. Мен анткени себеби биз 90-жылы пенсияга чыгып алып эле которулуп келдим. 40 жашка чейинки балдарды билбей калыптырмын. Анан кетирбейт. Кетирбегенде болбой эле мен айттым: эй, жердин астында да бир шаар бар, жердин үстүндөгү шаар бар, айылда ата тегим бар, ошол жакта жерде жатат ата бабаларым. Жердин үстүндөгү шаар менен таанышайын, анан кийин ошолор жердин астындагы шаарга узатат эмеспи деп болбой атып келдим буяка. Анан ошол кезде мурда эле тиги шаардын чоңдору менен жанагы Барктабасы бар, жанакы Асылгүлдүн атасы. Ал ошо Хусейин атанын кичи кызы менен жакшы тең туш экен. Ошто иштеп жүргөн кезде байланышканбы? Жок, ортончу кызы менен. Анан ошол киши үйүн көчүрүп келген оокат жайын. Машина дайындап берди. Жеңил машиналарды өзүбүз таап алганбыз бар. Анан ошондо жайкысын дайыма келип, ошол жерге көлгө деле көп түшпөйт экен. Көлдүн абасы эле тойгузуп турат да кишини. Анан салкын да, эртели кеч иштегенге жакшы, тынч жерде экен. Өзүнчө эле ал дача деп кичинекей үй эмес, кадимкидей эле өзүнчө чоң эле үй экен. Ошол жерде эс алып жүргөндө жакшы сөздөр болгон экен. Анан жолдо келатканда айтып атпайбы Айша апа: «Эй, Кусеке, Бишкекке барып, буяка алып кетчү оокатты өзүнчө алып, тияка калчусун өзүнчө таңып коюп, дайындап келели». Адегенде Бишкекке барып, үйдү иретке келтирели десем, болбой койду дейт. Ушунча сагынар экен. «Айша, сен аяка барсаң, өзүң барып кел, мен ушул жерден өйдө карай эле төркүн жагыма кетем», деп болбой койду. Анан мына келдиңер эртеден кечке. Силер, биз бир аз кечигип калганыбыз, грузовой машинеси бир жака кетип, колго тийгизсе, бир аз кечигибирээк бардык, түшкө жакын. Үйүнө кирбей, короодо отуруп алды дейт. Улуу кызы бар экен, күйөөсү менен чогуу. Ошо үйгө кирип отурсаң, жок, машина кирсинчи, ошону күтөм деп эле. Анан биз барганда, анан чогуу анан кирди жарыктык. Ошондой, ушундай чаңкап сагынган экен туулуп өскөн жерди. Эми убакыт жакындап калган кезде деле ошо ою элдин колунан бир чымчым топурак алып кетиш, бул абдан чоң белек да. Көз өтүп бараткан кишинин аласасы тирүү жерде бир чымчым топурагы, ошону жазданы, ошону жамынып жатат эмеспи. Карабайсыңбы, айткан: «Сен көрө оокатка барам десең, буяка сен эле бар, мен мындан ары өйдө эле кетем, барбайм», деп, ошонун барбай койду. Ошол Караколго көчүп келгенде өзүнүн жанагы китепканасын көчүрүп келди деп атпайсызбы? Ошо менен бирге Карасаев ата өзүнүн китепканасын университетке өткөрүп берди да, ошол менен бирге кол жазмаларын өткөргөн дейт. Айша апа китебинде жазыптыр, 800 басма табак кол жазма өткөрүлдү деп. Ошолордон кабарыңыз барбы? Бул кишинин жарык көрө элек эмгектери абдан эле көп экен. Өзү чет бучкагын айтып калчу: бул калды, тиги калды. Анан пландаштырган планын угуп отурсаң деле, бул дүйнөдө өлөйүн деген ою жок, айланайын. 40-50 жылга чейин жетчү нерселерди пландаштырып алган. Өзгөчө кийинки иштерин атайын бүт Манаска арнап турган экен. Манастын ономастикасын, Манастын топонимикасынан баштап, бүт Манаска арнап турган экен. Планын түзүп коюптур. Раматылык болуп кетти. Ректорубуз профессор Жусаев болуп бир барып учурашып, үйүндө отуруп, өзүнүн ушул Манас жөнүндөгү, Манас атабыз жөнүндө пикирин, планын угуп, экөөбүз тең тышка чыкканда бири бирибизге айтып таң калганбыз. Өмүрү талап кыла турган планы бар экен ушундай. Анан жанакы сен айткан балам эми үйүндө алып калган жок, керек китептерин бияктан алып турду келип. Жерден алып, кайра жеткизип берет. Улам жагынан алдырып, өзү жерден телефон чалып койсо, жеткизип берип, кайра жеткизип турат да. Ушул толук өткөзүп берди дегени бар. Эми анын артынан түшүп, аны системалаган киши жок. Ошол кабинетти кармаган адамдар дагы азиз кесиби боюнча жок дегенде библиотекалык билими, библиотековедение деп окутчу эмеспи. Мындандай билимдүүлөр жок экен. Бир эле бир карапайым адамдарды коюп койгон. Тигиндей китепкананын иши менен эч кандай тааныш жок. Ошол өзү деле системага салып атайын, иреттеп коюу, китептерди жайгаштырышы. Баягы эмереги жакшы жыя албаган бир. Аялдар болуп калат эмеспи үйгө катын кармаганда, ошол сыяктуу болуп жатат. Айша апа айтса, баардыгы чын да, эч жалганы жок. Колундагысын өткөзүп бер дегени чын, толук бойдон берди болгондо дагы. Ошол кол жазмасын улантып кеткендей, жакшы лексикологдор бизден чыкпай атат бул университетибизде. Агай, азыр чыккан күндө деле ал кол жазмалардан дайын жок болуп атпайбы, баардыгы жоголуп кетиптир. Азыр бир дагы бир барак кол жазмасы жок экен университетте. Оптон кара, моундай карабайсыңбы, таптаза алтындын баркына жетпеген киши. Эми орой айтканда, кыргызда бир макал бар эмеспи, итке темирдин кереги не дегендей. Мынау Турцияда те байыркы, илгерки кол жазмалардан бир эле барак болсо, бир эле бет кол жазган, ушуну жоготпойт экен. Ал пайдалуубу, пайдасызбы, эмне жазылган, ушуга чейин сакталып турган. Карачы, анан бизде дагы ошону кантип таптык, кантип алып барып, ошондой болуп калды, өздөрү да билбейт экен ошону. Анан жанакы тиги кимчи, тиги Жусуп Баласагын деген шаардын аты, билесиңер, Токмокто, Буранада турбайбы, Буранасы. Ооба. Баласагындык Жусуп деген эле сөз да. Ошону жанакы кутатку бийлик, куталчу бийлик деген, муну кут билим деп кийин тескери которуп алыптыр. Билими жок, бул бийлик жөнүндө жазылган. Ушунун кол жазмасы, сен айткан кол жазмалар дегендей сөз кылып атпайбы. Билген кишилер үчүн байыркылардын бир эле барагы ушунчалык баалуу экен. Билбеген киши үчүн темирдин баркы не дегендей эле болуп атпайбы садага. Ошо Зиявидин Максымдын биринчи китебинин презентациясында азыркы Кыргыз Түрк Манас университети бар эмеспи, ошол жерде болду ачылышы. Анан жана Мадакан Омар, Мадакан ким эле, тиги Адакан Мадумаровбу? Ответ секретарь экен, мамлекеттик катчы да, жанагы тышкы иштер министри сыяктуу, тиги Америкада ошондой иш аткарат да. Ошол киши да катышты, Мадумаров, Адакан Мадумаров. Анан мен да ошондо айтып бердим, түрктөрдүн профессорлору баары отурду. Тиги Мустафа Камал Ататүрк. Осмон империясы кулагандан кийин Түркиянын премьер министри болгон киши да. Жана Ататүрк деп түрктөр, эми түркияликтерди түрктөр арасына жеткизип кеткен Турцияда ошол киши. Япониянын деле бир эле император жеткизген ошол деңгээлге. Ошондой деңгээлдеги киши экен. Анан портрет турат чоң клубунда, ошо залында. Анан мен чыгып туруп ошондо айттым. 1927-жылы айткан жери бар экен, тиги Сеймде, Жогорку Кеңеш деген сөз да, алар депутаттарына кайрылып, кыргыздарды сыйлагыла, сөзмө сөз сөзү. Биз кыргыздарды сыйлоого тийишпиз, биз ушу кыргыздардан өнүп чыкканбыз деген. Ушул сөздүн аягына жетпей көз өтүп кетип, бүт тарыхчылар отурду кадимкидей. Ошол кубаттадыбы же эмнесин билбейм, ушул сөздү укканда кол чаап берди ошо түрктөр. Анан 2 жылдан кийин 1929-жылы көз өтүп кетпедиби, өлүп калды. Ал кезде биз советтердин карамагына кирип калдык, Советтер Союзуна. Вот. А тиги болсо капиталисттик өлкө, катыш жок, таптакыр тыюу салынып коюлган. Азыркыдай тышкы байланыштар да жок болуп калды. Ошондо жанакы Мустафа Кемелдин момундай айткан жери бар экен. Ушуларды улап азыркы түрктөр менен кыргыздын эң байыркы калк экендигин калкка жеткизүү зарылдын зарылы болуп турат. Эми мындай зарыл маселе абдан көп. Баягы Үсен Карасаевдин 120 жылдыгында Бишкек университет, гуманитардык дечү эмес беле, Карасаев атындагы Бишкек университетинде жыйын болду. Бул жердегиси да катышты, көлдө анда мурда болгон. Атай чакыруу кагазын жибериптир. Телефон менен чалганда мен жүрө албайм, ден соолук өтө эле начар. Анан мынтип аткандан кийин, кой, улуу кишинин бир чети арбагын сыйлап, эгичем, тигилер мынтип кайрылып аткандан кийин деп, өзүм кыйналганыма карабай барып келдим. Ошол жерде да сөз болгондо ошону айтып, анан бизди козгой турган ушуну, ушул жерини кыстарып өлгөсө берип койгулачы. Анан буну монтаждайсыңар го. Ооба. Ошонун жерин берип койгулачы. Бир улуу акылманга суроо берген экен: кандай калкты мыкты калк деп эсептесе болот дегенде, ошондо айткан жери мындай: көп сандагы калкпы, аз сандагы калкпы, ага карабастан өзүнүн маданиятын дүйнөгө даңазалай алган эл мыкты эл деп берген. Бул жагынан кыргыздар эң алдыңкы орунда турат. Дүйнөгө тааныткан, жарыялаган Манас атабыз жөнүндөгү эпос. Манас атанын кейичи, бул бир түгөнгүс кейиш го. Ооба. Азыр дагы жаңы манасчылар чыгып атат, толук варианты дагы түзө элек. Мен мындан бир 40 жылдай мурда Зияш Бектеновичтин өзү оозунан окуган, бул манасовед Зияш Бектенов. Ошол кездеги академиядагы кол жазма варианттарды эсептегенде, окубай эле дейт, шашпай, мындай бир мүнөттүк убакытка көз жүгүртүп, шашпай барактап отурганда, жаңыдан төрөлгөн бала 30-40 жыл жашаганга чейинки жетет дейт. Материалдын көптүгүн айтат да. Окубай эле бир мүнөттүк, мындай шашпай бир мүнөттө барактаганда. Азыр канча, бул түгөнгүс кеңиш да. Ушундай кеңишти жараткан тил кыргыздын гана тили экен. Поэзиялык көркөм каражаттары, прозалык чыгармаларында поэтикасы бар. Азыр ал прозалык чыгармаларынын поэтикалык каражаттары абдан кенен өнүккөн тилде гана жаралбаса, башка жаралбайт экен да. Кыргыздын тили бул жагынан алдыңкы орунда турат дүйнөдө. Радловдун, Вильгельм Радловдун, бул орус окумуштусу болгону менен өзү немец, орус ташып кеткен окумушту да, немец окумуштусу. Ошонун айтканы бар экен: кыргыздарды жакшы, ал баарын билген, тилди өздөштүргөн ата келип, көлдөн келип, Манастын үзүндүсүндө да жазып кеткен да. Карапайым эле кыргыздын сүйлөп турган сөзүн угуп отурсаң дейт, окшоштук, жанагы поэтикалык көркөмдүк сезилип турат дейт. Бир да түрк тилдеринде мындай өзгөчөлүк жок деп айткан жери бар сөзбө сөз. Бул жанагы түндүк түрк урууларынын чыгармалары деген эмгеги бар эмеспи жыйынак Радловдун, ошондо киргизилген. Тогуз томдук эмгеги бар Радловдун ушундай. Ошондо ушул сөз пикирин көрсөтүп турат.